Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Западныйда жайгашкан мына ушундай 106 сериядагы 5 кабаттуу домдун 3 кабатынан сатыла турган даяр 3 бөлмөлүү сатылуучу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. 3 кабат, туугандар. Угловой деле эмес, ремонттору деле жакшы экен. Анан 106 серия. Мындай бир башкача болот экен, кеңири. Так, мен сиздерге дарегин түшүндүрөйүн. Бул 5 кабаттуу домдун адреси Кулатов 26. Анан мына, туугандар, домдун алдын көрүп атасыздар. Детский площадка, парковочный место, бүт баардыгы кеңири бар экен. Ориентирди сиздер Западныйдын мына ушул Алтыбаев аталышындагы мектебин алсаңыздар болот. Мектептин эле бет маңдайында, Кудай буюрса, жашап каласыздар. Сатылуучу квартирабыз ушул 5 кабаттуу домдун төртүнчү подъездинде, үчүнчү кабатында жайгашкан, туугандар. Тылбай кеңири чыгып келе бересиздер. Мына, үчүнчү кабат, туугандар. Кийин чыгып түшүп турганда оңой болот. Үч бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 75 квадрат метр. Сериясын айттым, 106, туугандар. Мына бул жактагы эшикти ачып, квартиранын ичине кирип келе бересиздер. Планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Анан ремонту дагы жаңы экен, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар. Так, мына киргениңиздерде сол тарапта күзгүсү, ылдый тарабы кафель, жууп тазалаган оңой болот. Ушундай. Суу, свет, природный газ, центральный канализация, баардыгы бар, туугандар. Анан жакшылап эске алып коюңуздар, бул домдо негизи центральный отопление бар, туугандар. Мобул квартирада эле жок экен. Кийин эми акча чогултуп, өзүңүздөр стояктарын подвалдан чыгарып, отопленияны улап алсаңыздар болот. Негизи бул домдо отопление бар, туугандар. Квартирада эле жок экен. Анан мына, туугандар, киргениңиздерде мына квартираны көрүп атасыздар, кеңири болуп турат. Сол тарапка бурулсаңыздар, бул биринчи бөлмөсү, ылдый тарабы ламинат дубалдар, обой, потолоктору натяжной, гипсокартон, ар кандай болуп жасалыптыр. Бул биринчи бөлмөсү, зал. Wi-Fi деле бар экен. Бул жагы мына биринчи балкону, көрүп. Жакшы, сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат экен. Ремонттору жакшы. Анан үчүнчү кабат, туугандар, кийин баягы чыгып түшүп турганда эле оңой болот. Документтери так. Сатып аткан себеби квартира бош калыптыр, туугандар. Ошол себептен эле сатып атабыз деп мага информация берди. Квартирага кирип, солго бурула турган болсоңуздар, бул менимче бир детский, балдардын уктоочу бөлмөсү болуп калат. Туугандар, ушундай кеңири. Ремонттору жакшы. Келесиздер, жашайсыздар. Эч жерин эч нерсе деле кылыштын кереги жок экен. Баардыгын ээси сиздерге кылып коюптур. Мына бул жак кладовкасы, эшиги жок экен. Кийин эми эшик коюп алсаңыздар болот же ачык деле калтырып кое бересиздер. Кладовкасы бул жагы. Анан квартирага кирип, оңго бурулсаңыздар, бул үчүнчү бөлмөсү. Бул жагын спальня кылып аласыздар. Мына ата энелердин уктоочу бөлмөсү, туугандар. Сатып аткан себеби квартира бош турат экен, ошол себептен эле сатып атабыз деди. Документтери так. Так, мына бул жака кирсеңиздер, 106 сериядагылардын комнаталары кеңири экен, анан мына кухнялары да ушундай кеңири болот экен, туугандар. Ылдый тарабы кафель. Могул жака жүрө турган болсоңуздар, кухонный эмеректер, газ, вытяжка, баардыгы бар, баардыгы калат. А бул жагы экинчи балкону. Мына тапчаны менен потолокторуна баа бериңиздер, таза сонун болуп турат. Мына, туугандар, бул жактан домдун алды деле көрүнүп турат. Жакшы, сонун. Эми Западныйды билесиздер, азыркы учурда жакшы өнүгүп калган, көп эле соц объекттерге жакын. Кыскасы, ушундай. Эми кийин ээсине чалып, өзүңүздөр дагы келип, дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер. Мен бул жактан кыска нуска эле маалымат берип коеюн, билесиздер. Так, бул кухнясы ошондо. Анан мына коридорлору деле ушундай кеңири болуп калат экен. Ваннасы, күзгү, раковина, баардыгы бар. Таза болуп турат. Хайтек стилиндеги эшиктер коюлган. Бул ажатканасы, туугандар. Ремонту сонун, сөз жок. Эми ушул сатылуучу квартиранын баасын айтайын сиздерге. Сериясы 106, үчүнчү кабат, үч бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 75 квадрат метр. Баасы дагы 75 000 долларга бааланды. Анан кеми бар, туугандар. Айткан баасын эч ким сатпайт. Чалып, сүйлөшүп, соодалашасыздар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик, ушундай сатылуучу даяр үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Лайктан басыңыздар. Дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүңүздөр, балким ушундай сатылуучу даяр квартира издеп жүргөндүр. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм.